Ассалому алейкум, Жаңы каналынын катталуучулары жана көрөрмандары! Срочно, туугандар, мына ушул тандалма, отборный ургач, энчилик арашан козулар сатууга чыгып атат. Эсиңиздерде болсо, буга чейинки видеолордо 20 баштан жакшы козулар чыгып жүргөн. Мына ушул козулардын арасынан тандалып алынган мыкты, 80дин тегерегиндеги бойлору. 80 деген бул, туугандар, койдун бою, чоң тууй турган койлордун бою. Булар жаздык козулар, баардыгы ургачы, кочкор коюлбаган, кулактары 20нын тегерегиндеги, мына ушундай кулактуу, бойлуу, чоң чоң энчилик козулар, туугандар. Мына ушундай нерсени тандап алыш, чогултуш абдан кыйын. Бүгүнкү күндө сиздерге даяр кылып, дайындап койдук, туугандар. Жайгашкан дареги: Талас областы, Бакай Ата району, Өзгөрүш айылы. Баардык багыттарга жеткирип берүү уюштурулат. Ал эми бааларына келсек, баалары 30 000 сомдон кеми бар, туугандар. Соодасы бар, жеткирип берүү сүйлөшүлөт. Андыктан видеону аягына чейин көрүп, козулар кимге жаккан болсо, чалыңыздар, туугандар.